Так. Так, сөз Кыргыз Республикасынын президентинин жана министрлер кабинетинин конституциялык сотундагы туруктуу өкүлү Алмазбек Табылдыевич Молдобаевга берилет. Беренесинин 4 бөлүгүн конституциялыгын текшерүү жөнүндө өтүнүч карап жатабыз. Маселенин маңызы эми угуп отурдум. Айыпталуучунун иши сот тарабынан толук каралып бүткөнгө чейин анын кызмат ордунан убактылуу четтелиши конституциялык укуктарын, атап айтканда эмгекке болгон укугун чектейби жана айыпталуучунун менен анын жактоочусунун сот чечимин жогорку инстанцияга даттануу мүмкүнчүлүгү ажыратабы деп ошонун үстүнөн маселе болуп атат. Матсаков, Жаныбеков бул чара алардын конституциялык укуктарын бузат деп эсептешет. Бирок Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 23 беренесинин 2-пунктусуна ылайык адамдын жана жарандын укуктары менен эркиндиктери, улуттук коопсуздукту, коомдук тартиби, калктын ден соолугуна жана адап ахлагын, ошондой эле башка адамдардын укуктары менен эркиндиктерин коргоо максатында Конституция жана мыйзамдар менен чектелиши мүмкүн деп турат. Бул чектелер көрсөтүлгөн максаттарга пропорциялуу болуу тийиш деп турат. Кылмыш жаза процессуалдык кодекстин 32 беренесинин 1-бөлүгүнүн 7-пунктчасы жана 120 берененин 1-бөлүгүнө ылайык тергөө судьясы сотко чейин өндүрүш учурунда айыпталуучунун кызматтан убактылуу четтетүү чечимин кабыл алууга укуктуу деп атат. Бул чара тергөөнүн, прокурордун же жабырлануучунун өтүнүчү боюнча эгерде айыпталуучу кызмат ордунда кала берсе, тергөөгө жана сот териштирүүгө тоскоолдук кылышы же кылмыш ишин уланта бериши мүмкүн деген жетишүү негиздер болгондо колдонулат деп турат. Ар бир конкреттүү учурда кызматтан убактылуу четтетүү зарылдыгын тергөөчү кылмыштын жагдайларын, шектүүнүн жана айыпталуучунун инсандыгын тууралуу маалыматтарды эске алуу менен аныктайт. Тергөөчүнүн бул чечими негизделүү тергөө судьясы сот тартибинде баалап, процессуалдык мажбурлоонун бул чарасы өзүн билемдик менен колдонууга жол берилбейт дейт. Кызматтан убактылуу четтетүү жазалоо чарасы эмес жана ага муктаждык болбосо жокко чыгарылат. Ошондой эле бул чара адамдын күнөөлүгүн экенин сот тастыкташы болуп саналбайт дейт. Сот бул чечимди кабыл алууда анын күнөөлүгүн деп табылышына байланышпаган жүйөлөрдү көрсөтүүгө милдеттүү дейт. Ушул жагдайларда аталган чара күнөөсүздүк презумпциясынын принцибин бузат деген өтүнүч авторлорунун жүйөлөрү негизсиз болуп саналат. Биздин оюнча мындан тышкары бул чара эмгекке болгон конституциялык укукту бузат деген жүйөсү макул болууга болбойт. Себеби бул жерде айыпталуучунун эмгекке болгон укугун ажыратуу жөнүндө эмес, анын белгилүү бир кызмат ордунда иштөөсүн убактылуу чектетүү жөнүндө сөз болуп жатат дейт. Айта кетсек, айыпталуучунун кызматтан убактылуу четтетүү анын башка жерде ишке орношуусуна тоскоолдук кылбайт. Эгерде кылмыш иши актоочу негиздер болсо же иш токтотулса, кыскартса же сот аны актоо өкүмүн чыгарса, бул чара колдонулган адам реабилитациялык укугуна, анын ичинде мурдагы кызмат ордуна кайра келүүгө жана мажбурлап иштебеген мезгил үчүн компенсация алууга укуктуу болот. Кызматтан убактылуу четтетүү бул адамдын кызмат абалына пайдалуу менен сотко чейин жана соттук өндүрүшкө, ошондой эле өкүмдүн аткарылышына каршы аракеттенүү жокко чыгаруу максатында колдонулат. Бул жагдайда мындай чечимдер даттануу укугу жоктугу процессуалдык сооздуктун болтурбоого багытталган. Бул жерден мен айта кетейин дедим элем, ушул даттанууга жатпайт деген позициясы ушу норманы мен Конституциялык соттун кароосуна калтырат элем. Себеби ар бир сот чечими даттануу бир текшерүү болуш керек.
кайрылган тарап айткандай бир ката кетиши мүмкүн же туура эмес баалоо кеметиши мүмкүн. Ошол себептен даттанууга жатпайт деген норманы ошо Конституциялык соттун кароосуна калтырат элем. Ошо анан жалпы ушу 123 беренесине ылайык ар бир сот отурумду сот өндүрүштүн катышуучулары өтүнүч келтиргенге мүмкүн. Себеби биз айтып атабыз, бир четинен даттанууга жатпайт, бирок жана суроолорду угуп отуруп бир эмеге келдим, жыйынтыкка. Мисалы өтүнүч келтиргенге мисалы укугу чектелген эмес. Мисалы тергөөчү унутуп калса, ага өтүнүч келтирип, муну оңдоп бергиле же кыскартуу жөнүндө токтомду даттанууга жолу бар. Кыскартканга каршы эмесмин жалпы, бирок могулар аткарылбай калыптыр. Могу жокко чыккан жок, могу өтүнүч киргизген жок сотко. Себеби момундай жолу болуш керек деп, мындай милдетти аткарышыңар керек, себеби ишти кыскартсаңар мен деген убакыттуулук чектетүүмдү жокко чыгарып, сотко өтүнүч киргизишиңер керек деп кайрылганга эч ким андай эме жок да. Запрет коюлган эмес. Экинчи маселе боюнча уже 267-5 беренеси жөнүндө айттым. Соттун кароосуна калтырам. Жалпы негизи могу маселе проблема бар. Жанакы могу компенсационный выплаталар боюнча бул деген мисалы киши иштебесе, бирок өз милдеттерин аткарбайт. Анан ошол эле учурда толук акчасын алып турса да, бул деген жана жумуш берүүчү тараптан да суроолор пайда болуп атат. Бул деген 1 жылдан бери иштебей жүрөт, толук мен айлыгын эмне төлөшүм керек, өз милдеттерин аткарбайт деп. Бир четинен бул деген өз ыктыяры менен четтетилүү болгон жок да. Бул деген мамлекет ушу прокурор тергөөчүнүн тарабынан болуп атат, сот аркылуу болуп атат. Бир кандайча бир ушу компенсационный выплаталар болуш керек деп эсептейм. Суроолор болсо мен даярмын жооп берген.